Ассалому алейкум, урматтуу Универсал базар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышты ушул ноокаттын центрине жакын жайгашкан ушул Үчкемпир айылынан, Үчкемпирден бүгүнкү чыгарылышта ушул Бабурдун бир келишкен алдыбызда турган ушул тору аттын маалыматын жеткизгени келдик. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу аттын ээси Бабур бир толугураак маалыматын берет, сиздер менен чогуу көрөт экенбиз. Бабур, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Рахмат. Тынчсыңбы? Иштер. Аллага шүгүр, шүгүр. Аттын бир күчтүүсү чыгат окшойт, а? Машалла, бул ушундай секирип урабы, Бабур? Секирип келеди эми, вообще дадыл берип турат. Ушундай урабы, а? Урат, урат. Алдын көтөрсөң, уруп кирет. Же мындай жөн эле жүгөнү кое берип эле айдасаң, сүзүп кире берет. Сүзүп кире берет. Толкун болуп кире берет. Ошондо мунун жашы канча болуп калат? Жашы 5 жашар. 5 жашар, эки асы экен да. Көктөө же 5 жашар болот. Көккө чыкса, 5 жашар болот. 5 жашар болот. Машалла, мынакей, аттын сыны, мүчөлөрү баары келишиптир. Машина. Машина өтсүн, а? Бабур, ошондо породасы тууралуу айтчы, породасы кандай болушу мүмкүн? Мунун породасы Карабайыр менен Россия жылкысы аралашкан. Смешанный, аралашкан, а? Ал совсем катуу кирет келген, булагына 100%. Булагына 100%, булагына жооп. Анан үйүрүнөчү? Үйүрү ham бар. Машалла, мынакей. Только ал бул суу путу муздап калды уже. А, сууду келген, даяр. Сууту келип, суугандан бери ордунда турбайт да жаныбар. Эми, короче, атты макташтын кереги жок. Азыр көрөлү деген да, талаа кылып өтүп, а? Келген адам, кудай кааласа, минип туруп, атты карап туруп, анан кийин эгер улакчы, улакты минген адам болсо, мингенден кийин атты билет кандай экенинчи. Так, так, тур. Казыктар, төрт казыкты көрсөңүздөр болот. Казыктары тазабы? Казыктар таза. Таза. Ата айттым го, макташтын кереги жок. Анан Көкүрөктөр вообще да. Көкүрөктөр вообще келишкен. Досум мени көрсөт. Көзүнөн дагы көрсөтөт эле го. Я бассаң, колуну кичтей болуп калат дегенечи. Жакшы, көкүрөк. Окшота албайм, ислам жок. Ислам ушунга окшоп да. Бою канча чыгат? Назары кайда? 1.60тын үстү чыгып берет, а? Машалла, мынакей. Чалган көрсөтөт. Талаага өтүп, анда бир жүгүрүштөрүн көрөлү. Аттын мүнөзү, ден соолугу баары жакшы, а? Мүнөзү жоош, а? Жөн эле мындай секиртпей эле мындай кылчы, секиртпей. Битта битта бас. Секиртпей жөн эле какчы. Секиртпей как, а? Жакшы. Кааласаңыз Азыр ойноп берди, галанын жанына келгенде өзү ат билет да, акыл, совсем акылдуу жаныбар. Али кандай болуп киришини, кандай чыгышыны ат өзү билет. Билет деген, а? Анда бир чуркашын көрөйлүбү же баасын айтып туруп, биротоло бир чуркатып көрсөтөлү, кандай кылайлы? Баасын айтайлы, ана, а? Бир келиштирип. Эл сурай турган. Азыр эле мындай өтө көп эмес. 3300 доллар деп. 3300 доллар, кеми бар. Айтылган баасынан кеми болот. Түшүрүп беребиз. Келишкен тору кашка десек да болот. Бир аз билинер билинбес кашкасы бар. Баасы 3300 доллар, кеми бар. Эми аттын чуркаганын сиздерге бир көрсөтөлү. Жүгүргөнүн бир тамаша кылыңыздар. Машалла. Мына. Достор, мынакей. Келишкен тору кашканын чуркаганын көрсөңүздөр болот. Машалла, мынакей. Өткөрүр, а. Ылдыйга дагы бир кое бересиңби? Нар жагырактан, ана чекерактан бир кое бергин. Чуркаганын. Биздин YouTube көрүүчүлөргө ушул бир кое бер ушул жерден. Кетти. Кетти, машалла, мынакей. Аттын чуркаганы. Чындыгында бир камчы көрбөдү ушул атчы. Баасы 3300 долларга коюлду, достор. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Бобур, анда соодаңы берсин. Жакшы клиенттер келсин, иншалла, достор. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.